Министрлик боюнча жалпысынан 1280 техника алынды 2000 Уже алынды 2 жылдан бери. Дагы канча алабыз, айтып коюңуз. Декабрдын 20сына 453 штук техниканы күтүп атабыз. Азыр алды, границага келди Казакстан. Декабрдын 20сына ушу 453 техника келип, бул жерден пайдаланууга беребиз жалпысы. Азыр бүт ДЭУлардын баарында, бүт техникалардын баарын беребиз. Өз өзүнө бериш. Жалал Абадта битум чыгара баштадык, эч ким ишенген эмес да. Мына, 12-15 миң тонна жылына завод уже запустили. Жуунда, эмдиги жылдын аягында 50 000 тонна битумду бере баштайт, а 26-жылдын аягында 100 000 тонна берет. Ошентип биз внутренний потребность, битум өзүбүздүкү болот, таш өзүбүздүкү, кум и техника бар. Азыр эми ошо президенттин айылга чейин жолдордун баарын жасагыла деген. Мына, азыр илгеркидей 300 метр жасап койчу менин деген болбойт деп, бир айылдан бир айылга жол салабыз да. Айылдын ичинде 100-200 метр жасап берсе эле сүйүнүп жүрчүбүз биз. Азыр болсо мына Абсатар Токтогулович жолдун баарын Андан ордуна коет. сырткары мобильный асфальт завод, мобильный дробилка, эки дробилка, эки мобильный заводду уже биз сүйлөшүп, мына январда уже алып келебиз.